Азыр Сауыр деген үңкүрдөбүз. Сауыр тоосунда, Сауыр үңкүрүндө чыктык. Макка шаарында жанында болгон 4-5 километр болгон Сауыр үңкүрүнө чыктык. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам Мадинага көчүп атканда, көчүүгө аргасыз болгондо, качууга аргасыз болгондо ушул үңкүргө келип, Азирети Абу Бакир менен 3 күн ушул жерде бекинет. Меккаликтерден бекинип 3 күн бекинип турган, бекинип жаткан жерлер ушул жерлер болот. Өзүнчө жит бар деп коет. Чындап эле өзүнчө жит бар экен. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын белинде жит болгон дейт. Ошондой жит мына таштын үстүнө эми азыр життасак бар. Сонун жит бар. Сонун життанып турат. Ушул жака ушул 1-2 таш ушундай життанып турат экен. Пайгамбар саллаллаху ушул жит Пайгамбар саллаллаху мында далында болгон дейт. Далында болгон ушундай жит болгон экен. Ушул жит кыйла бул муркурап життанып турат ушул жерлерден. Ушул таштардан життанып атат. Адамдар келип ибадат кылып атышат, зыярат кылып атышат. Ошол сонун жит мына таштан сонун болуп келатат. Мында диктесак Кудум атырды төгүп койгондой эле келатат. Так, азыр ошол үңкүрдөбүз. Ошол үңкүрдө окуяны бир дагы эстей турган болсок, эмне болгон? Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам Абу Бакир менен Маккадан качып чыгып, ушул жака келип бекинишет. Маккаликтерге каршы ушул жерден бекинишет. Бирок Улыйдан чыгып келгенде, бул жака кирип кеткенден кийин олар дагы издерин көрүп, издеп бул жака келиптир деп издеп келишет. Анан эмне болот? Издеп бул жака кирип кеткенден кийин бирок көгүчкөн дароо уя салып коет, өзүнүн уясын салып коет. Анан кийин көргөмүш болсо мына жакта желелерин токуп коет, желелерин салып коет. Желелерин салып коет, ошондой. Канча жылдан бери, көптөн бери адам кирбеген бир үңкүргө окшоп калат. Ошондо эмне болот? Келип туруп маккаликтер келип бул жака кирбей коюшат. Бул жакта негизи адамдын изи бул жака чейин келген болот, бирок бул жак адам кирбеген жер экен деп кирбей кайра кетип калышат да. Негизи баштарынан эңкейтип караса эле уже көрүнө турган абалда турушкан экен да Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам. Бирок алар Алла Таала ушунда кудурети менен, күч кубаты менен аларды көргөзбөй коёт. Анан экинчи окуя эмне болот? Мына жерде Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламды бул жерде мүкүр болгон үчүн жыландар, чыяндар чагып албасын деп Азирети Абу Бакир пайгамбарыбызды коргонго аракет кылат. Пайгамбар саллаллаху уктуп атканда ал жак бияктан текшерип, тешиктерден жыландар, чаяндар чыкпасын деп, чагып албасын деп тешиктерди тосуп аракет кылат. Бирок ошондой болсо деле болбой, бир жылан чыгып, ушул жерден бир тешиктен чыгып, Азирети Абу Бакир бутун чагып алат. Бутун чагып алат дагы, ошондо Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга баягы билгизбейин деп бутун чагып алганын канчалык ооруса деле, ачыштырса деле, Азирети Абу Бакир билдирбегенге аракет кылат, бирок билдирбесе деле баягы көзүнөн жаш тамчылай баштайт. Ошондо Пайгамбар саллаллаху уктуп аткан болот. Пайгамбар саллаллаху ошо көзүнөн жаш тамчылап, Пайгамбарга тамчылаганда Пайгамбар саллаллаху ойгонуп кетет дагы. "Не болду я Абу Бакир?" дегенде Пайгамбар саллаллаху "Я Расулуллах, ушундай келип жылан чагып алды. Сени ойготуп кыжалат кылбайын дедим" деп айтат да. Ошондой бир окуя болгон. Ушул жылан чыккан тешик мына жерде айтчы. Мына жерде депчи. Ушул тешиктен чыкты деп айтып атышат.